Бир күндө эле үч чоң карыз кайтардым, миллиондорду. Бүгүн 15 июнь 2024 жыл. Мына азыр мен сүйлөп турар азамат WhatsApp переговор болуп койгула жана акчасы кайтарылгандар благодарность айтып, мени эффект болду деп сүйүнүп атышат. Мына, окуп койгула, мен сүйлөп турар азамат, окугула, аркама эле чыгат, мына, не отрывайтесь. Ошо эстетсем, бирөө Түп районунун Кең Суу айылынан болчу, кидайщик, президент Садыр Жапаровдун айылынан экен. Ошонун атын да жамына кылат экен, жамынып, ошентип элдерден чоң чоң сумма алып жүрүптүр, 600 000 сомго жакын. Аны алып алып сүйүнүп аткан Алтынбек дегенди мына угасыңар. Экинчиси болсо, баягы эсиңердеби, Тунук деген кыз. Сен тунук эмесе, мутная мутила экенсиң, тунук болбой кара жерге деп сүйлөгөн болчумун. Ошол дагы уялгандан где-то бир канча, бир 300 000 сомго жакын. Мына, ал дагы Гүлбара благодарность айткан, угасыңар Ватсаптан. Үчүнчүсү дагы бирөө, атын билбейм, миллионго алданган. А дагы мына үчүнчү Ватсапында благодарность айтып атат. Андыктан көрүп атасыңар, угуп атасыңар, эффект бар, жеңиш бар. Мен жакта алып берип атам миллиондорду, жүз миңдерди. Андыктан мага кайрылгыла. WhatsApp номерим 0509 33 32 31. Түп эле кайрылгыла мага. Натыйжалуу, эффективдүү, бир эки күндө эле мына көрүп атасың, кайтарып, кайрып берип атам баарын. Мына, окуп койгула, ошо WhatsApp сүйлөшөбүз, окуп койгула. Ассалому алейкум, Нурлан брат. Баардыгын жыгат, Нурлан брат, аябай туура иш кылып атасыз да. Ишиңизден кичине майнап чыккансыды. Тиги чалды байланышка чыгып, видеоңду өчүр, акчаңды берем дейт. Анан ушу могу кийинки жумада эптеп жарымысын берип болсо дагы берип турам. Видео бир күндө эле результат болуптур да, бир күндө эле результат болуп. А то анын мен да таза тийген, өзү чалды, туугандары чалды. Бул жанагы Кең Суулук түптүк да туурабы, Нурлан Туратов беле, Садыр Жапаровдун атын сатып жүргөн. Тууган өзү звезда сезген эме турбайбы, президенттин жерлеши болсо да, өзү звезда сезет турбайбы. Анан а мен буларды толуп эле блоктой бергем чалган сайын. Давай. Сындырдыңыз иши кылып, Нурлан байке, сындырдыңыз вообще. Алла ыраазы болсун сиздин кылып аткан жумушуңузга. Жакшы иш кылып атасыз, элге жага турган, элдин үнүн угуп аткан сиз болуп атасыз да азыр эң. Кечки салам. 15 000 которуптур, 20сында бүтүрөм дейт. Анан бирок эркекче сөзүм дейт. Анан Фейсбуктардан бир жерден. Бир күндө эле эффект болуптур да. Эмне, видеолорду удалить этип сурайм анда, акчаны кайтарып берем деди толук. Ооба, тиги удалить этип коюңузчу. Мени урушуп эле, таскамды чыгарып өттү, берем дебедимби, эркекче айтып атпаймынбы. Баткенден бери чалып атышат, элдин баары тең бетимди түгөтүп атышат. Ну конечно, тунук болбой эле мутная мутила кыз турбайсыңбы деп атын шылдыңдап, аты тунук кое алган кантесиң? Ну ладно, удаляю тогда. В общем, эффект болуптур, мен ошого кубанычтамын. 270 000 кайрып берет экен да. Алейкум, Нурлан байке, кандайсыз, жакшысызбы? Нурлан байке, жанагы видеону өчүрүп саласыңарбы Тиктоктон, Инстаграмдан? Тиги акчаны берди. Алейкум ассалам. Значит, менин видеомон эффект бир күндө эле болуптур да анда. Ооба, Нурлан байке, байкелеринен бери чалгылап ишти. Анда 100 000 деген, 100 000 деген около миллион сом болчу, сеники. Алып кетип бериптир да бир күндө, жакшы. Все, өчүрсөң өчүрөм.